Ортоңордо эркелеп, жетелейин, өсөйүн, айым, күнүм, апакем, кадырыңа жетейин. Канча жолу калем кармап колума, сизге арнап ыр жазууга ашыгып, өзүңүзгө татый турган ыр жаппай, кыйналамын ыр дүйнөдө ташыгып. Асмандагы айдагы жарык чачып жайнады ал, анткени айга окшош апакемдин майрамы. Күл миңдөгөн күн дагы күмүш нурун ардады ал, анткени гүл жуттуу апакемдин майрамы. 8-март майрам, бизге дагы шат майрам. Байчечек кетерибиз апабызга капкайдан. Өзүмдөн. Мен апам асмандагы жылдыздай, мен апам асмандагы кундуздай, мен апам асмандагы күндөй жылуу, мен апам асмандагы айдай жарык. Апа деген сөздү айтсам, айыл болуп жаңырат, от жагылып очокко ысык нуру атылат. Мен өзүм жаздым. Менин апам айдай сулуу, менин апам күндөй сулуу, менин апам жылдыздай жаркырап турат, менин апам жарыктай жаркырап турат. Апаке, сиз үчүн. Менин апам Нурила, берешенда ыймандуу, жүзүңдү жерге каратпайм, ак сүтүңдү актаймын. Ох, азамат. Апам мага жагат, апам мага жаккан кезде күн гүл ачылат. Апа деген ыйык сөз. Апа ким? Адам. Бизди эч нерседен кем кылбаган, ошондуктан баарыбыз ардактап, сыйлап жүрөлү.